Салам, достор, сиздер менен окутуу. Бүгүнкү сабакта биз этиштер жана жардамчы этиштер темасын кайталап, көнүгүүлөрдү аткарабыз. Эң биринчиден, дептер жана калемиңизди даярдап алыңыз. Иштеп жаткан видеону пауза койгонду унутпаңыз жана менин артыман кайталаңыз. Биринчи көнүгүү: туура сөз түркүмүн аныктагыла. Бул жерден сүйлөмдөрдөн этиштерди таап чыгыңыз. Мисалы, "I play football" деген сүйлөмдүн этиши бул play. Эми видеону паузага коюңуз дагы, тапшырманы аткарыңыз. Туура жооптор болсо мындай: She eats breakfast every morning. Ал күнүгө эртең мененки тамагын жейт. Бул сүйлөмдөгү этиш бул eats. He runs in the park every evening. Ал күнүгө кечинде паркта чуркайт. Бул жердеги этиш бул runs. They watch movies at the cinema. Алар кинолорду кинотеатрдан көрүшөт. Бул жердеги этиш бул watch. I write a letter to my friend every week. Мен жума сайын досума кат жазам. Бул жердеги этиш бул write. Экинчи көнүгүү: боштуктарды толтуруу. Бул жерден боштуктарга туура жардамчы этиштерди койгула. Мисалы, I am a student. Бул жердеги жардамчы этиш бул am. Эми видеону паузага коюңуз дагы, тапшырманы аткарыңыз. Туура жооптор болсо мындай: She is a doctor. Ал доктор. He is a teacher. Ал мугалим. They are very tired after work. Алар жумуштан кийин аябай чарчашты. It is an ice cream. Бул балмуздак. You are a good friend. Сен жакшы доссуң. Үчүнчү көнүгүү: боштуктарды толтуруу. Бул жерден боштуктарга туура жардамчы этиштерди коюп чыгыңыз. Эми видеону паузага коюңуз дагы, тапшырманы аткарыңыз. Туура жооптор болсо мындай: Hey, how are you? I'm doing well, thanks. How are you? I'm doing great too. I'm excited about the weekend. That's awesome. Ушуну менен сабагыбыз бүттү. Кийинки сабактарда көрүшкөнчө.